Сооротуучу Кудай. 21-июнь. Машаяк жөнүндө элге айтып бер. Кудай адамдын жүрөгүндөгү куткарылуу чырагын качан күйгүзөөрүн жана ал адам куткарылуунун чыныгы жолун билиш үчүн кимди колдонорун эч ким билбейт. Машаяк жөнүндө элге айтып бере бер. Ар дайым жана баардык жерде, мүмкүн болгон жердин баарында айта бер. Эгер мүмкүн болбосо, анда интернет аркылуу Машаяк жөнүндө сөз тарат. Кудай ал сөздөрүңдү качан колдонорун эч качан билбейсиң. Бирок Кудай менен кызматташсаң, бул жердеги эң чоң жакшылык ошол. Качандыр бир убакта баарыбыз асманда чогулуп, көп-көп куткарылган адамдарды көрө турган убак келет. Биздин Кудай менен болгон кызматташтыктын жемишине айланган көптөгөн адамдарды көрө турган убак келет.